Саламатсыздарбы? Бүгүн биз Fed Colorado атты керемет окуу платформасы менен таанышtыратын боламын. Ол үчүн Fed Colorado браузерге жазатын болабыз. Исине киребиз. Андан кийин казак тилине немесе башка тилдерге ауыстырып аударып алууга болот. Жалпы жаратылыштан пәніне арналган көптөгөн пәндерге байланыштуу симуляциялар карастырылган. Сонун ичинде химия пәнин карастыратын болабыз. Жалпы бул жерде көптөгөн такырыптарга симуляциялар бар. Сонун ичинде эритмелер такырыбына карастырайык. Жалпы карасаңыздар, концентрация, кышкыл негиз эритмелери, сонун катар малярлык концентрацияны аныктоого арналган симуляциялар бар экен. Кышкыл негиз эритмелерин карастырып көрөйүк. Бул негиз эритмелеринин ичинде бизде кант және туз эритмелери бар экен. Буну карастырайык. Жалпы муну ашууга вакыт кетет. Жалпы мына жакта дайындап койдум. Бул жерде карасаңыздар, суудун көлөмүн өзүбүз таңдай алабыз, яғни азайтып немесе артык сууду алып тастап, өзүбүздүн керек мөлчөрүн алабыз. Одан кийин эң биринчи кантты карастырып көрөйүк. Карасаңыздар, мына жерде концентрация көрсөтүлгөн. Кантты коскон сайын концентрациянын мөлчөрү артып жатыр. Бул жерде электр тогун өткүзөдү немесе өткүзбөйт деген сыяктуу аныктоого арналган амперметр бар. Бул жерде карасаңыздар, электр тогун өткүзбөгөнүн байкоого болот, өйткөнү кант бизде молекулалык зат болгондуктан электр тогун өткүзбөйдү. Яғни бул жерде кант бизде биэлектролитти көрсөтүп тур. Келеси бизде дал осундай мөлчөргө тузду косатын болобуз. Тузду косуп жаткан кезде бул жерде концентрациянын мөлчөрү артып жатыр. Карасаңыздар, енді амперметрди коябыз. Бул жерде электр шамы жанып тур, яғни бул жерде натрий хлор туз бизде натрий катионго хлор анион ионуна ыдырайтынын көрүүгө болот. Яғни бул жерде тузумуз сууда эрип электр тогун өткүзүп тур. Яғни бул жерде натрий хлор электролит, яғни электр тогун өткүзөтүндүктен электролит болуп тур. Жалпы дал осулай эритмелер такырыбына катысты көптөгөн стимуляциялар колдонуу аркылуу эритмелер такырыбына катысты такырыптарыбызды кызыктуу және көнүгүү түрдө осулай көрсөтүүгө болот. Сонун катар мектепте куралдар жетишпеги мүмкүн. Сол кезде осундай симуляцияларды колдонуу аркылуу тажрыйбемизди нәтижелүү өткүзүүгө болот.